Негизичи, бул мындай аял затына бул кыйын эле экен да. Негизичи, бул бечаралар боёнсо дагы бала, боёнбосо дагы бала, фигурасына чыкса дагы бала, фигурасына чыкпай семирип кетсе дагы бала. Семирип кетсе, эр айтат экен: «Сен семирип кеттиң, нормальный болуп кичине фигураңа чыкпайсыңбы», — деп. А фигурасына чыгып, зыңкыйып, сулуу болуп кетип аткан болсо, дагы мазесин кагат экен: «Эй, сен сулуу болуп кетип атасың, фигураңа чыгып кетип атасың, че то сен бирөөнү жактырып калдың окшойт», — деп дагы мазесин кагат экен. Эй, буларга кудайым сабырды мә, алчы, аял заты, мә деп эле берип койгон экен да сабырдычы. Анан кетен, алтындарым, бала десе сыйлайм, урматтайм силердичи. Анан эми биз үчүн боёнот да буларчы, биз үчүн красавица болот, биз жигиттер үчүн мындай бир сулуу болот, татынакай болот, фигурасына чыгат. Жигити болсо, жигити үчүн ошондой кылат. Бирок күйөөгө тийгенден кийин эр үчүн кылат, а күйөөгө тийгиче чейин өзү үчүн кичине мындай ачылып чачылып жүрүшсүнбү булар? Эми эмне кылсын, бечаралар, эй, бечараларым, молодо анан кетейин дедим.